ошол жердеги ошо ТЭЦтеги общий негизинен энерго холдингдеги бүгүн кадр саясатынын начардыгынан ушул алып келип отур. Бул бир. Экинчиси, суук боло турганы МЧС 15 күн мурун, 20 күн мурун берген да прокурор. Туурабы? Жакында бизде Кыргызстанда суук келет. Тем более Бишкекте Чүй областында Нарында. Туурабы? Түндүк жакта. Ушуну билип туруп бир штаб түзсө болобу, мына кийин авария болгондон кийин түзүп, ушу мэрия менен бирдикте штабты түзүп, анан ушу маселенин баарын көтөргөндө бүгүнкү күнү ошол башсыз айткан баягы насостогу кирди дагы билет эле, казанга суу талбаган, аны дагы билет эле деген ойду айтып атам да. Анан үчүнчү билем маселеси бул жерде мен айтам мына энергия холдинг. Эгер мен силердин оюңарда болгонумда мен демде билбейм, силер кантип ойлойсуңар, Айбек Рыспаевич. Жөн эле энерго холдинг бүгүнкү күнү биз айып моюн, бардык айып бизде. Биз жоопкерчиликти алабыз, биз отставкага кетебиз деп кеткениңизде оңойраак болот эле.